башкаруунун жаңы системасын киргизүү менен административдик аймактык түзүлүштүн жаңы модели зарыл болуп турат. Региондорду өнүктүрүүгө багыттап атабыз. Анан где-то 1,5 миллиард сомду үнөмдөлдү. Ушу кыскартылган эсебинен. Өнүккөн аймак күчтүү өлкө. Региондорду бириктирип, аймактын экономикасын өнүктүрүү президент Садыр Жапаровдун негизги багыттарынын бири болчу. Буга байланыштуу өлкө башчысы айыл аймактардын жана шаарлардын деңгээлиндеги административдик аймактык бирдиктер жөнүндө мыйзамга кол койгон. Административдик аймактык реформаны жүргүзүү убактысы дагы келип калды. Булардын бардыгы өнүккөн коомду куруудагы негизги максаттарыбыз жана жакынкы убактарда аткара турган башкы милдеттерибиздин бири болот деп ишенемин. Бүгүнкү күндө учурдун талаптарына жооп берген, башкаруунун жаңы системасын киргизүү менен административдик аймактык түзүлүштүн жаңы модели зарыл болуп турат. Ошондуктан Кыргыз Республикасынын административдик аймактык түзүлүшүн өркүндөтүү жана региондорду өнүктүрүү боюнча андан аркы чаралар жөнүндө деген жарлыкты кабыл алдык. Аталган реформа алгач пилоттук негизде Ысык көл облусунда башталып, 2024-жылы республика боюнча жүргүзүлдү. Административдик аймактык реформага чейин өлкөдө 452 айыл аймак болгон. Алардын 63-үндө бирден гана айылдар болгон. Ал эми калгандарына 20га чейин айылдар камтылган. Мындан улам ирилештирүүдө 221 айыл аймак кыскартылып, жалпы 231 айыл өкмөт, 33 шаар түзүлдү. Ал эми Ош, Бишкек шаарларына жакын жайгашкан айылдар кошулуп, аймагы кеңейтилди. Реформадан соң 1,5 миллиард сом акча үнөмдөлгөнүн жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары боюнча агенттиктен билдиришти. 3000ден ашуун кызматкерлер кыскарган. Ал эми үнөмдөлгөн каражат аймактардын өз бюджетине калктын жашоосун жакшыртуу үчүн калтырылган. Бирок бул каражат, үнөмдөлгөн каражат республиканын бюджетине кеткен жок. Бул каражаттар жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына, айыл өкмөттөрүнө калтырылды өздөрүнүн колдонуусунда. Айыл өкмөттөргө, айыл башчыларга, айылдык кеңештерге бүт колдонууга үмүткөн усулдук колдомолор иштелип чыкты. Булардын баары бул айыл өкмөттөргө жардамда, ушу пилоттук негизинде, реформанын негизинде кандай иш жүргүзүү боюнча бизде жоболор иштелип чыгып, бекитилип, анан колдонууга берилди. Өзгөн районунун Алтын булак айыл аймагы негизинен 6 чакан айылды камтып 4000ге жетпеген калкы болгон. Ошондой эле өлкөдөгү дотацияда турган айыл өкмөттөрдүн бири болгон. Ирилештирүүнүн жыйынтыгы менен Алтын булак айыл аймагы Мырзаки айыл аймагына кошулган. Реформанын жыйынтыгы менен 1 жылга жетпеген убакытта Алтын булак аймагында бир катар социалдык маселелерди чечүүгө мүмкүнчүлүк жаралган. Өзгөн районунун борборунан 33 чакырым алыстагы тоо арасындагы Алтын булак айылында буга чейин бир да жолу бала бакча болгон эмес. Административдик аймактык реформанын ишке ашышы менен айылда алгачкы бала бакча ачылды. Жергиликтүү бийликтин колдоосу менен документ иштери тез арада чечилип, 6 ай мурда ишке кирген. Учурда элеттеги 60га жакын бала кабыл алынып тарбияланууда. Административдик аймактык реформа аталган аймакта жакшы натыйжа берип жатканын жергиликтүүлөр белгилешет. Мурда дотацияда турган чакан айыл өкмөт каражаттын тартыштыгынан элдин көйгөйүн чече албай келген. Ирилештирүүдөн кийин Алтын булактагы 3 чакырым ички жол оңдолгон. Мына ушул өрөөнгө мындай жаркыраган асфальт жолдор курулуп дегендей, тейлөө, мектептин акыбалдарынан кабар алуу жакшы жагына болгонуна күбө болуп атабыз. Бизге ошол чакан айыл өкмөттөрдү чоң айыл өкмөттөрдүн катарына кошуп биргелештиргени негизинен жакшы эле болот экен. Биздики баягы дотацияда отурган өкмөт болчу да. Бюджетибиз дагы аз эле. Анан кийин көп эле маселелерибизди чече албай калат элек. Эми ал баягы казанда болсо чөмүчкө деген да, ошондой болуп казаныбыз сал өскөрөк болуп, аткара турган иштерди аткара албай калат элек. Анан азыр эми жакшы, Мурзаке чоң айыл өкмөт, анын үстүнө жакшы өнүгүп калган, жакшы өкмөт болгондуктан бюджет да күчтүү да. Ирилештирүүдөн кийин түзүлгөн Мырзаки айыл аймагына 6 айыл жана 4000ге чукул калк кошулган. Жергиликтүү бийлик жетекчисинин айтымында реформа максатына жеткени байкалууда. Анткени мурда Мырзакеде жайыт тоют тартыштыгы маселе болуп келсе, эми аймагы кеңейип, элдин бул көйгөйү да чечилди. Жергиликтүү бюджеттин акча каражатынан ошол алыскы айылдарыбызга акча каражатын мындай кенен муктаждыктарга жараша бөлгөнгө жетише алдык. Дыйканчылык кылуу боюнча ушул тоют маселелерин жыйноо боюнча мүмкүнчүлүктөр бул ушул бириккенден кийин айыл өкмөтүбүзгө мындай сезилерлик эле
мүмкүнчүлүктөр жаралды. Аны менен бирге ушул туристтик потенциалды көтөрүү боюнча, кендерди иштетүү боюнча мүмкүнчүлүктөр кенен жаралды. Ош облусунда административдик аймактык реформанын жыйынтыгы менен 88 айыл аймак 58ге кыскарган, жалпы 30 аймак бириктирилди. Аларды райондорго бөлүп карасак, Алай районунда буга чейин 14 айыл аймак болсо, 7 кыскарып, 7 айыл аймак түзүлдү. Араван районунда 8 айыл аймактан 2 кыскарып, 6 аймак түзүлдү. Ноокат районунда 16дан 3 кыскарып, 13 айыл аймак болду. Каракулжада 12 аймак болсо, бирлештирүүдөн соң 7 аймак түзүлдү. Өзгөн районунда 19 аймактан 7 кыскарып, 12 айыл аймак түзүлдү. Кара Сууда 16 айыл өкмөттөн 6 кыскарып, 10 айыл аймак түзүлдү. Ал эми Чоң Алай районунда 3 айыл өкмөт өзгөрүүсүз калган. Белгилей кетсек, бирлештирүүдө негизинен калкынын саны, айылдардын жайгашышы жана экономикалык абалы эске алынган. административдик аймактык реформа учур талабы болду, дейт серепчи Эркин Абдыразаков. Буга чейин калкы аз 2 айылдан турган айыл өкмөттөр да болуп, алар бюджети жетиштүү болбогондон элдин социалдык маселелерин чечүүдө аксап келишкен. Ирилештирүүдөн кийин эми алар калктын жашоо турмушун жакшырта турган иштерди аткарууга чоң мүмкүнчүлүк түзүлдү. 1000 кишиси жашоосуз жашаган айыл өкмөт, анан 30-40 миңдик жашаган айыл өкмөттөр деле бар эле. Алардын баягы функциясы, милдеттери баягы бирдей эле болгон. Айлыктарын деле бирдей эле, аппараты деле ошондой болуп келгенде, бул адилетсиздик деп эсептейм. Күчтүү аймак, күчтүү өлкө деген принциптин эсебинен кетип атабыз да. Республикалык деңгээлде алып келгенде, мурун дотацияда отурган айыл өкмөттөр өзүнүн маселесин, жергиликтүү маселелерди чече алган эмес. Жанагы курулуш маселесин жөнүнө коелу, аны борбордук мамлекет аткарып келатат да. Эми мындан кийин ички жолдорду жана социалдык инфраструктураларды жөнгө салып алып, жок дегенде таза кармаганга, элдин жашоосун жакшыртканга мүмкүнчүлүк түзүлүп атат да. Мына ошонун өзү келечекте көптөн көп үмүттөндүрөт, элдин да ишенимине бийлик ээлери ээ болгонго мүмкүнчүлүк түзүлүп калат. Административдик аймактык реформанын максаты аймактарды туруктуу өнүктүрүү жана мамлекеттик кызматтын сапатын жогорулатуу болуп саналат. Реформа өз максатына жетип, бүгүнкү күндө аймактардын социалдык экономикалык өнүктүрүү боюнча комплекстүү программалар иштелип чыкты. Биринчи жолу ушундай мамлекеттик деңгээлдеги программаны иштеп чыгып, ушул региондорду өнүктүрүүгө багыттап атабыз. Себеби региондор азыр бириккенден кийин алардын ресурстары, байлыктары, акча каражаттары, адамдык, кадрдык деңгээлдеги дагы ушул баардыгын биз ирилештирип, биз ошолордун баардыгын бир күчкө топтоп, ушуну өнүгүү жолуна түшөбүз деген оюбуз бар. Ошентип 2024-жылы административдик аймактык реформанын биринчи этабы аяктады. Эми бирдиктүү региондук программанын негизинде мамлекеттик органдардын райондук деңгээлдеги бөлүмдөрүн жана жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын ишинин натыйжасын жогорулатуу зарылдыгы келип чыкты. Анын негизинде Өзгөн жана Ысык Ата райондорунда өзгөчө сынамак долбоор башталды. Алар үчүн аталган аймактарга 25 унаа тапшырылды. Реформанын экинчи баскычын жүргүзүү үчүн ушул 2 район пилоттук негизде тандалып алынган. Ага ылайык министрликтердин жана ведомстволордун райондогу бөлүмдөрүн акимдин убактылуу жетектөөсүнө өткөрүп берилет. Эгер пилоттук долбоор жакшы натыйжа берсе, өлкө боюнча жайылтылат. Самара Асанова, Мунарбек Арзыбек уулу, ЛТР Ош облусу.